Бишкек шаарындагы номер 75-чи орто мектептин эски имараты чакан болгондуктан окуучулар батпай калган. Май айында бузулуп, ордуна жаңысы салына баштаган. Курулуш компаниясы жалпы жумуштардын 80% жыйынтыкталганын билдирүүдө. Объект келишим боюнча 15 сентябрга чейин пайдаланууга берилиши керек. Буюрса жетишебиз, бүтүрүп беребиз. Экс менен иштеп атат. Убада бердик эле, убадабызга турганда эле бүтүрүп беребиз мектепти. Ошон үчүн күнү-түнү иштеп атабыз. Өзгөчөсү башка мектептерге караганда спорт залы чоң, башка стандарттардан. Патологтор көрүп тургандай бийик. Витраждар мындай жаңы заманга ылайыктуу, мындай тышы кооз, ичинен дагы жакшы көрүнгөндөй, жакшы проекция жакшы да. Курган жагынан да биз аракет кылып атабыз, сапаттуу, жакшы накай кылып куруп бергенге. Ошондой эле болуп атат, жакшы куруп атабыз, сапаттуу. Стоматологиясы да каралган, өзүнчө бир блоктун бир этажы. Андан тышкары бир блок полностью музыкальная школа. Андан тышкары автошколасы каралган. Ак Бата конушунда да курулуш иштери эки нөөмөт менен жүрүп жатат. Мында орто мектептин спорт залы менен китепканасы салынууда. Жумуштун бир 90% бүтүп калды. Бул китепкана, анан спорт зал. Китепканада читайлык залы бар, анан кийин китепканасы бар. Андан тышкары спорт залга ички санузелдер бар. Бүгүнкү талапка ылайык заман бар. Ушуну жакында бир 10 күндүн ичинде 1 сентябрга дайындап атабыз. 1 сентябрь бүтүп келатат, уже жумуштун акыркы иштери жүрүп атат. Азыр благоустройствону баштап атабыз. Бишкек шаарында 15 мектеп менен бир бала бакча үчүн республикалык бюджеттен 2,5 миллиард сом, ал эми шаардын казынасынан 540 миллион сом бөлүнгөн. Объекттердин көпчүлүгүнүн курулушу май айында башталган. Бүт мектептер алганда 60 миң квадрат метр объект түшүп атат бүгүнкү күндө. Ошо объекттер бүтүп калса бир 6000ге жакын балдарды окутканга мүмкүнчүлүк болот да, бир сменага. Эки смена болгондо ошондо 12000 баланы окутса болот окуучуларды. Бүгүнкү күндө мага 15 сентябрга чейин тапшырма берилген. Мектептердин бүтүп бары болсо курулушу бүтүп атат. 1 сентябрга биз ойлоп атабыз 3-4 мектепти беребиз деп. Калгандарын болсо график боюнча койгонбуз. Ошо графиктин 5-инде, 10-да, 15-инде деп туруп графиктерди койдук. Ошого карата бүгүн жумуш жүрүп атат. Бишкек шаарындагы айрым мектептерде бир класста 40 ашуун окуучу окуган учурлар бар. Борбор калаадагы мындай көрүнүшкө ички миграция себеп болуп жатканы белгиленген. Аймактардан көчүп келген элдин эсебинен шаардын жашоочуларынын саны арбып, Бишкекте жаңы мектептерди салуу зарылчылыгы жаралды. Калыгул Асанбаев, Алмаз Нурманбетов, Ала Тоо 24.